Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары! Участок издеп жүргөн бир туугандар, бул видеону көрүңүздөр. Шанхайдан эки участок катары менен сатыкка чыгып жатат, 6 сотиктен. Дарегине ана көңүл буруңуздар. Мынакей, могу көчө газондун көчөсү, Шанхайдагы асфальт көчө. Заправкадан киргенде эле, токойду көздөй киргенде акыркы көчөгө келесиздер. Жаштык көчөсү менен акыркы көчөгө келгенде эле күн чыгышка оңго буруласыздар. Бурулганда эле сол жак бетте үчүнчү, төртүнчү участок катары менен. Кааласаңыздар, чогуу алсаңыздар да болот, кааласаңыздар, өзүнчө да алсаңыздар болот, туугандар. Кызыл китеп баары жайында, документтери жайында. Варианттарды дагы сунуштап көрүңүздөр, унааларга алмаштыруу же кандай. Кимге участок жаккан болсо, ошо төмөндөгү WhatsApp номерге чаласыздар. Ээзи Россияда, ошол только WhatsApp менен гана байланышка чыга аласыздар ээзи менен. Баасын 600 миңден сурап жатат, өзүңүздөр соодалашып көрүңүздөр. Видеого лайк басып койгонду унутпаңыздар, туугандар, жана ошо группаларга дагы бөлүштүрүп коюңуздар. Участок издеп жүргөн досуңуздар болобу, тууганыңыздар болобу, аларга да бул видеону бөлүштүрүп, бизге жардам берип коюңуздар жана лайк басып да жардам берип коюңуздар. Келерки чыгышка чейин сак саламатта калыңыздар.